Бакчы шаары №3 Абдулдаев атындагы орто мектебинин 3-А классынын окуучусу Жаанбаева Ясина. Асман тиреген тоолор менен курчалган кыргыз бермети Ысык Көл жөнүндө дил баян. Теңир тоодо орун алган ажайып кооз, кереметтүү Ысык Көл — Орто Азиянын жаркылдап жанган жылдызы, дүйнө элин таң калтырып, космостон көз жоону алып көрүнгөн табышмактуу көл. Бир күндө миң сан кубулган, толкуну тоого урунган Ысык Көлсүз Кыргызстандын табиятынын сулуулугун элестетүү мүмкүн эмес. Касиеттүү Ысык Көлдүн чаңкайган таза абасын, суусунун курамындагы көптөгөн минералдарды, дартка дабаалуулугун, шыпагер касиетин аныктап турат. Көлдүн сыйкырлуу сулуулугу, анын көнөрбөс жана кайталанбас көркү көптөгөн жомоктордо уланыш болуп айтылып келет. Манас атабыз биринчи жолу мелтирип жаткан Ысык Көлдү көрүп: «Ушундай да сулуу көл болобу, ушундай да кооз жер болобу? Суук көзгө көргөзбөс, ыплас бутка бастырбас, кир колго карматпас, кыргызымдын пейилине жараша керемет көл экен го», — деп алаканын жайып, өз батасын бериптир. Кыргыз элиме үчүн Ысык Көл — сыймык жана баалуулук.